Кара Суу базарындагы бочкалардын ценасын көрөбүз. Даяр эле ушинтип жазып коюптур, жакшы суратып отурбайчы. Кичинекей 160, 200, андан кийинкиси 220. Литри канча экенин өзүңөр деле мына видеодо көрүп алсаңар болот. 550, андан кийинкиси эң чоң 650. А дагы мына жерде жазылып калыптыр. А калың экен, 700дөн. Эң жакшысыбы? Булар калың, могулар кымбат. Мыналар Калың да. калыңдар экен. Акты ценасын жазып алыпсыз го, мунусу канча? Булар могулары өзү 700 сом, 800 сом, 1000 800. сом, 1200 сом, 1500 сом. 1500 экен эң чоңу, жакшыларычы. Бул казандарыңыз канча? Казандарды да айта Ар кандай кетиңизчи. эже? Мындай чекеден айта бериңичи. Ошолор 700 сом. 700 сомдон 7000 сомго чейин бар да. 700дөн 7000ге чейин башталат экен. Бул сатуучулар деле кечки клиенттер келе берет, сурай берет, айта берип чарчап калат тура булардыкы делечи. Могу Кара Суу базарындагы Омат жактагы мондо бочкалардын баасы. Мына желмаяндар. Дагы эмнелерди тартып киргизейин, комментарийге жаза кетиңиздер. Бул жактан азыр велосипедтердин баасын көрөйүнчү деп келатам.